Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан мекендештер, деги эле дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп аткандар, Россиянын чекесинен көрүп аткандар, Кыргызстандын чекесинен көрүп аткандар. Бүгүн пайдалуу видео болмокчу. Үйдө отуруп 1 сом болсо дагы үйгө бир пайда, киреше киргизейин, үйдө бекер отурбайын деп изденип отуруп, Минабар эжекебиз мына Түркиядан бери оптом баада постель бельелорду алып келип, Москвадагы үйдө отурган эже карындаштарга сатып атыптыр. Өзүнүн өз баасына берүүгө ар дайым аракет кылам дейт. Анан бул бизнеске кызыккандар болгон болсо, мына дейт, памперсин устунан чыгып калсын дейт. Мына үйдө отурган эже карындаштарга бесплатно, бекер ушул тармакты үйрөтүүгө мен аракет кыламын дейт. Болсо дагы өзүнүн ушул үйдө отурган семейный ушундай эже карындаштарга болсун деген сөздү айткысы келип атыптыр да. Бүгүн эми рекламага, туугандар, бул видеобуз. Ошол доставкалар менен жеткирип берет экен. Балдар боюнча сүйлөшөбүз, кандай жанагындай материал, ошолордон сүйлөшөбүз эжекебиз менен амандашып. Ооба. Эже, иштериңиз жакшы, туура эле айттым? Жакшы, ооба, баардыгы туура. Келиңиздер, биринчиден айтарым, кандайсыздар? Биздин постелдер прям Туркиядан келет, 100% хлопок, сапаты аябай сонун. Мен өзүм да колдонуп атам. Жууп көрдүм, тазалап көрдүм дегендей, эчтеке болгон жок, мындай өңү өчүп кеткен жок или башкача болуп кеткен жок, аябай мындай прям сонун бойдон эле турат. Ошо эми кыргыз элиме кичине булсуз бир дагы адам жатпайт да. Именно Москвада жатпайт. Жатпайт, постели жок, Туура, эч ким Москвада жатпайт. вообще. Ошон үчүн ушул нерсени баштадым. Ошо. Балалары кандай, эже? Буну кандай алдыртасыз, кандай болуп атат иштери? Бир белек бере турган жанагы окшош эле экен да. Ооба. Мындайчы, Подаркага упакованный эле элечи. окшош, ооба. Эми мисалы үчүн бул жерде азыр үч түрү бар да. Бир эле цветтин, мисалы үчүн, бир эле цветтин, айта кетейин да, могул яркийраагын ачайын. Мисалы үчүн, мына эле ушул цветтин үч түрү бар. Однушкасы бар и семейный бар, и евросу бар да. Однушкасы 2400дөн, ал бир адамдыгы. 2400дөн? Ооба, 2400дөн. Анан евролору болсо, булардыкы 2900дөн деп атабыз. Анан Евро эки адамдык болобу, эже? Эки адамдык, размери чоң. Мынакей, көрдүңүздөрбү? 200гө 220, и еще төрттөн наличкасы бар. Экөө 270, мисалы үчүн, а бирөө 50ге 70. Ошондой. Ушунун бирок мынанын үч түрү бар. Заказ берсе болот, любой жака жеткирүүлөр бар да. Сүрөтүн жөнөтөсө, жазган болсо сизгечи? Ооба, мен Доставкадан алам десе. Ооба, биринчиден, сүрөтүн обязательно жөнөтөм. Мен сиздерге азыр ачып деле көрсөтөйүн мунун сапатынчы. Бул кандай материалы ошондо? Бул хлопок, 100% хлопок. Мына бул өзү товар Туркияныкы. Мына медиа Туркиядан келет, булар прямой, мынакей, баардыгы бар. А бул азыр мен семейныйди ачтым. Семейныйдики эки пододеяльниги бар, бир простынасы бар и төрт наволочкасы бар. Азыр бизге эң выгодный ушул болуп атат. Бизге көп эжелер ушудан заказ берип атат. Эмнеге дегенде, бул нерсени сепке алып атат. Сепке алганда бизде, кыргыздарда, билесиздер, биз мындай шкафтын үстүндө жыйып коебуз да. Ошол жакта эки үч пододеяльникти эки жуурканга салып жыйганга азыр мода болуп атат го бизде. Ошондой кылып жыйып койгонго можно. Мисалы үчүн, мынакей, азыр мен сиздерге көрсөтөйүн. Мынабу бир пододеяльниги. Башкача экен материал. Ооба, материал 100%. Мына биздеги Кыргызстандагы этажок деп коебуз, мисалы үчүн, биз айылдачы, ушудан эки штук бар да. А, эки штукпу? Мына бири. Могул бири. Мынакей, эки штук бар. Мына. Эки штук. Эки штугу бар, көрдүңүздөр да, мынакей. Бунун баасын канча дедиңиз? Бунун баасы 2700дөн. 2700дөн. Ооба. Доставка кандай болуп атат, эже? Метрого чейин алып барасыңарбы, канча алып барасыңар? До метро 200дөн. До метро 200. Канча болсо дагы до метро 200дөн. Бирөө, бешөө, онто кызыксы жок. Бул наволочкасына келе турган болсок, эки наволочкасы узун, мынакей, бул экөө. А. Бул төрт бурчтуктан биздеги кыргыздардын себине сала турган парбалыштын наволочкасы бул ошондой. А бул болсо простынясы. Ошо. Анан дагы бир нерсени айта кетейин сиздерге. Бизден, мисалы үчүн, 5тен 6дан бийик алган адамга, 5тен 6дан бийик алган адамга сөзсүз бирден подаркабыз бар. Бир адамдыктан беребиз, кааласа детскийден беребиз. Кандай машинанын сүрөтү бар, кукланын сүрөтү барлардан барбы? Көрсөтөйүн азыр сиздерге. Мисалы үчүн, мына кыздардыкы. Мультфильмдин сүрөтү бар экен, а? Мынау балдардыкы. Человек паук Ошондой каалаганын берем. Муну өзүңүз сатсаңыз, канча болот бул? 1000ден сатам. 1000ден? Ооба. 1000ден. 1000ден берем. 1000ден сатасыз. Ооба. Үч төрт түр постельный белье бар экен: бир адамдык, эки адамдык, а? Ооба. Детский. Ооба, баардыгы бар. Жакшы. Бир үчтүк аласыздарбы, эки үчтүк аласыздарбы, 200 рубльден жеткирип берет экен, туугандар. Анан Россиянын чекелеригечи кандай болот? Доставкалар бар. Почта Россиядан салып бересиз? Ооба, почтадан салам. Мен салган эң жагым азыркы жакта Тулага салдым, Питерге салдым, анан Ошко бар. Ошко уже андай кылып, уже заказдар түшкөн, ошолорду чогултуп койгонмун да, Ошко чейин салып атабыз. Жакшы. Ооба. Минабир эжекенин өзүнүн WhatsApp'ы дагы бар экен. WhatsApp группасына дагы мен комментарий коюп койгонмун, кирип катталып туруңуздар. Биякта бир 130дай адам бар дедиңиз, а? Ооба. Жакшы. Мына 2 ай болуптур да ишти баштаганыңызга, э? Ооба, бир 2 ай болуп калды. Кичине эле сумма менен баштагам өзүм, үйдө эле отуруп, балам менен отуруп. Анан эми баштайын деп баштадым. Мен деле үйдүн кожойкеси болгонмун, жолдошумдун колун карап отуруш мен үчүн деле бир оор келди. Анан кой, ушуну баштайын деп баштадым. Зеригесиз да үйдө отурганда баары. Зеригип баштадым. Анан болгондо башында баштаганда бир 10 000ден жогору сумма менен баштап, азыр кудайга шүгүр, ушунчалык бийикке чыктым десем болот. Сизге ушул нерсени үйрөнөм деп сиз айттыңыз го, келип бетме бет отуруп, жүзмө жүз отуруп сүйлөшкөн болсок, мен өз баасында эле беремин Ооба, дедиңиз мен го. өз баасында берем. Ошого канча сом менен болуш керек ада, мисалы, сиз иштешем деп баштаган адамгачы, эжелерде канча акчасы болсо жакшы болот? Бир 10 000 менен баштаса болот. 10 000 менен, а? Анан ушундай эле шарты жок болуп, үйдө азыркы биздин айымдар өтө эле көп, жаш келиндер бар, эжелер бар. Ошолордун кыйналбаш үчүн мен башында шартым жок, анан мындай десе, келип экөөбүз сүйлөшүп, паспортторун көрүшүп, анан менин сүрөттөрүмдү алып, заказ алса, мен пулусун албай туруп апарып сатып, менин пулумду чыгарып берсе дагы, мен ыраазымын да. Неге дегенде Обратно алданып калдым деп жүрбөң. Жок, неге дегенде мындай да. Чыгарып жүрө берек. Кичине келиндерге кичине жардам болсун деп атам да. Жакшы нерсени айттыңыз, ишиңизге ийгилик. Группалар менен таратып коюңуздар. Менин оюмча, бул коммент, бул видеого мындай жаман сөз жазбайсыздар деген үмүттөмүн. Эми бул жакшы эле видео болду го. Үйдө эми ушундай постельный бельелорду эп доставка кылып эмгектенип атыптыр эжекебиз. Эжекебиз, ийгилик эле каалайбыз, а? Группалар менен видеону таратып, эжелер, мына статус жанагыга коюп коюңуздар, группага катталып, статустарын бөлүшүп дегендей да. Бирөө жарымга подарка берсеңиздер дагы, мына жакшы эле нерсе экен, сумкасы менен мындай жакшы көрүнөт экен да, вид жакшы экен. Ооба, 26 түрү бар. 26 түрү бар. 26 түрү бар, ооба. Келип көрсөңүздөр дагы болот экен, алам десеңиздер, сүрөттөрүн жөнөтөт, аяктан тандасаңыздар дагы боло берет экен. Ишиңиздер ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Көрүшкөнчө болсо сүйлөп койсоңуз болот. Жок, эми эмне дейт элем, баардыгыбыз эле ушул жака иштейбиз деп келгенден кийин, жакшы ниет менен иштеп, ата энебиздин, үй бүлөбүздүн, бала чакабыздын астына эс аман барганга насип этсин. Группалар менен таратып, каналга каттала кетиңиздер. Мына WhatsApp группадан сырткары Telegram группаларда мен могу ылдыйына коюп койгон болом. Көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сиеналар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.